Салам, достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дарига Хасанова. Бүгүн ушул сайт менен тааныштырып кетейин. Бул сайт көптөн бери иштеп атат, өзүңүздөр билгендей, төлөп атат. Негизи мен VIP 1 алгам. Азыр задание аткарып көрсөтүп берейин. VIP 1ди алыш үчүн сиздер биринчи акча салып алышыңыздар керек. Киргениңиздерде 88 доллар берет. Сиздер 12 доллар салып, 100 доллар болгондо VIP 1 алсаңыздар болот. 101 доллар болуп калганын себеби, киргенде эле бул карусель, ой, карусельди айлантканга уруксат берет. Ошону айлантып, анан мага 1 доллар түштү, ошо менен 101 болуп калды. Эми кандай кылып иштейбиз? Ушул жерге киресиздер, бул жерди басасыздар. Болду, задание аткарылды, 103 болуп калды. Эми буну чыгарабыз. Withdraw деген жерди басабыз. Withdraw деген жерди басып, адрес алып келип коюшубуз керек. Адрести мен Binance'тан алып атам. Binance'ка кирип, TRC20 адрести алсаңыздар болот. Бул жерден копировать этип аласыздар. Анан ушул адрести бул жерге коебуз. Анан бул жерге 2 доллар 20 цент деп жазабыз. Бул жерге паролду жазабыз дагы, confirm кнопкасын басабыз. Акчаны чыгарууга койдук. Акча түшкөнчө мен сиздерге VIPтер боюнча тааныштырып кетейин. VIPте өзү 88 доллар берсе, сиздер 12 доллар салып, күнүнө 2 доллар 20 центтен иштесеңиздер болот. Могу 158 доллардан 88 долларды алып салып, калганын салып, күнүнө 15 доллардан иштесеңиздер болот. 248 доллардан 88 долларды алып салып, күнүнө 36 доллардан иштесеңиздер болот. Ичинде 88 доллар болот, ошондо 400 доллар салып, 98 доллардан күнүнө иштесеңиздер болот. Калган VIPтер ушундай. Мен азыр риск кылганым үчүн VIP 1 гана алдым. Эми текшерип көрөлү, бизге акча түштүбү, түшпөдүбү. Акчаны чыгарууга койдум, 2 доллар 20 цент. Мына, достор, 2 доллар 20 цент бизге балансыбызга келип түштү. Биз ушул сайттан чыгардык, бул жака келип түштү. Реферальный ссылкаңыздарды бул жерден аласыздар. Үч уровень менен төлөп берет. Биринчи уровеньде 9%, экинчи уровеньде 3, үчүнчү уровеньде 1% менен акча түшүп турат. Ошондой, достор. Анан акча салыш үчүн депозит деген бөлүмдү ачабыз. Анан бул жерден адрести копировать этип аласыздар. Ушул адреске 12 доллар салсаңыздар болот. Binance'тан, Trust Wallet'тен, ушу биржадан же любой кошелектон салганга болот, крипто кошелектордон салганыңыздардан кийин бул жерди басып койсоңуздар, бул балансыңыздарга түшөт. Ошондой, достор, иштеп көрүңүздөр, риск бар экенин унутпаңыздар. Аман болуңуздар, бар болуңуздар.